Salam medyasında жаңылыктар. Алгач жаңылыктардан кыскача түрмөк. Чек арада каза болгон кыргыз жарандарынын сөөгү Кыргызстанга өткөрүлүп берилди. Чек арадагы жашоочуларга мамлекеттик актылар акысыз берилет. Баткен шаарында телефон кубаттоодон өрт чыкты. Баткенде ай гүлгүлдөдү. Ушул жаңылыктар менен кененирээк тааныштырабыз. Чек арада каза болгон кыргыз жарандарынын сөөгү Кыргызстанга өткөрүлүп берилди. 5 апрель түнү Өзбекстан Кыргызстанга чек ара чырынан каза болгондордун сөөгүн өткөрүп берди. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын УКМКнын чек ара кызматынан билдирди. Белгилей кетсек, кечээ Кыргыз-Өзбек чек арасында курал колдонуу менен чыр чыгып, анын натыйжасында Кыргызстандан Өзбекстанга ат менен баасы 20 000 доллар турган аткезчилик жүк алып өтүүгө аракет кылган 2 жаран каза болгон. Калган чек ара бузуучулар Кыргыз Республикасынын аймагына качып өтүүгө үлгүрүшкөн. Кыргызстандын чек ара кызматы чыр чатактын кесепетинен каза болгон Кыргызстандын жарандары Аксы районунун Дейрес айылынын 1984 жылы жана 1991 жылы туулган тургундар экенин билдирет. Белгилүү болгондой, каза болгон жарандар Өзбекстанда туулуп өскөн жарандар болуп, 2012 жылы Кыргызстандын жарандыгын алышкан. Орун алган чыр чатактын натыйжасында Кыргызстандын чек ара кызматы аткезчилик жүктөрдү ташууга катышкан жарандарды издөө боюнча комплекстүү иш-чараларды жүргүзүп жатат, деп айтылат маалыматта. Чек арадагы жашоочуларга мамлекеттик актылар акысыз берилет. Баткен жана Лейлек райондорунун айрым чек ара айылдарында укук күбөлөндүрүүчү документтерди, жол жоболоштуруу жана берүү, техникалык паспорттоштуруу жана кыймылсыз мүлккө укуктарды акысыз негизинде мамлекеттик каттоо башталды. Бул тууралуу кадастр мамлекеттик мекемесинин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, министрлер кабинетинин буйругуна ылайык, бул Баткен облусунун чек ара аймактарынын жашоочуларына кыймылсыз мүлккө юридикалык документтерди тариздөөгө көмөк көрсөтүү үчүн жасалды. Баткен шаарында телефон кубаттоодон өрт чыкты. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, 5 апрелде Баткен шаарынын Кызыл жол кварталынын Ак жол көчөсүндө өрт чыккан. Өрттүн кесепетинен смартфон, фен жана палас күйгөн. Бактыга жараша жабыр тарткандар жок. Баткенде айгүл гүлдөдү. Дүйнөдө сейрек кездешкен кызыл китепке кирген. Баткенде өскөн айгүл гүлү гүлдөдү. Бул тууралуу Баткен райондук токой чарбасынын директору Бактияр Козубаев биздин Салам медиага билдирип, жаңы ачылган гүлдөрдүн сүрөттөрүн жиберди. Козубаевдин айтымында, эртең 7 апрелден тарта гүлдү көрүүнү каалаган жарандарга корукка кирүүгө уруксат берилет. Кирүү акысы чоң кишилер үчүн 50 сом, жаш балдар үчүн 20 сом, ал эми туристтер үчүн 100 сом деп белгилегенин кошумчалады. Ошону менен катар айгүл гүлүн үзүүгө тыюу салынарын, ага аяр мамиле жасоонун зарылдыгын эскертет. Сиздер менен Салам медиасында жаңылыктар түрмөгү болду, аны мен Бекбол Бакытуулу тааныштырдым. Биздин каналга катталып, жаңылыктан артта калбаңыз жана өз ой-пикириңизди калтырып кетиңиз.